Ассалому алейкум, туугандар. Алдыңыздарда унаалардын төрт нерсесин айтабыз, туугандар. Карап туруңуздар. Спринтер 2016 жылкы, баасы, туугандар, 1 миллион, дагы түшүрүп берүү бар. Кемчилдиги кузовунда гана кемчилиги бар, тууган. Алмашуу жолдору бар. Ошол төрт нерсени айтып беребиз, келиңиздер. Номерди жазып койдук, чала бересиздер, ар бир номерин жазып койдук. Мерседес Бенз 124, жылы 1991 жылкы, баасы, туугандар, 170 миң боло турган баасы. Кемчилдиги айнегинде, лобовойунда бир жаракасы бар, туугандар, калганы жакшы. Кийинки унаа Аванте, 1996 жылкы, баасы, боло турган баасы, туугандар, 110 миң. Төрт баллонду кышкы баллонго алмаштырасыздар, болду. Алмашуу жолдору жок, буга да алмашуу жолдору жок. Нубира 2000 жылкы, туугандар, баасы, боло турган баасы 110 миң. Алмашуу жолдору жок, туугандар. Кемчилдиги сыртында, кузовунда гана бир аз кемчиликтер бар, калгандары жакшы. Машинаны алыш керек, айдаш керек. Кийинки унаа Матиз, 2004 жылкы, баасы, боло турган баасы 120 миң, туугандар. Алмашуу жолдору бар, туугандар, номер жазып коебуз. Кемчилдиги сыртында, кузовунда кемчиликтер бар, туугандар, ошолор жасаш керек сыртын. Тико 1996 жылкы, баасы 50 миң боло турган баасы. Алмашуу жолдору жок, туугандар. Кемчилдиги сыртында, кузовунда гана кемчиликтер бар. Кийинки унаа Лада 2107, жылы 2012 жылкы, алмашуу жолдору жок, баасы, боло турган баасы 130 миң. Кемчилдиги, туугандар, эки порогунда жана алдыңкы ушул жеринде немеси бар, чириги бар. Калгандары жакшы, моторлору, баллондору жакшы, туугандар, ходовойлору жакшы. Кийинки унаа Лада 07, 2008 жылкы, баасы, туугандар, боло турган баасы 90 миң. Кемчилдиги бунун да эки жагында, порогунда чириктери бар, кузовунда иштери бар. Номерлери жазып коебуз, чала бересиздер, туугандар. Жакын тууган, тааныш, бала, үке, аке, ини машина издеп жаткандарга бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Сонун авто салонуна кош келиңиздер. Машинаңыздарды алып келиңиздер. Күндө келебиз дагы, түз эфир кылып, машинаңызды жарнама кылып беребиз. Лайктан басып, өз пикирлериңиздер, ой пикирлериңиздерди жазып коюңуздар, туугандар. Ассалому алейкум. Баардыгыңыздарга тынчтык каалайбыз.